Whoa, whoa. Саламатсыңарбы балдар? Кутман таң. Баарыңардын маанайыңар жакшыбы? Ал эми бул күн менден силерге белек болсун. Балдар, силер эсиңерге салгылачы. Өткөндө биз үй жаныбарлары менен таанышканбыз, балдар. Ал эми бүгүн жапайы жаныбарлар менен таанышабыз. Балдар, ойлонуп көрсөңөр, эмнеге жапайы жаныбарлар деп аталып калды экен? Ал эми эмнеге үй жаныбарлар деп аталып калды экен? Билебиз, балдар, үй жаныбарларын биз үйгө, короого, жем-чөп, суу берип, колго көндүрөбүз. Ал эми жапайы жаныбарлар аты айтып тургандай жапайы болушат экен. Алар тоолордо, үңкүрлөрдө, эч ким жок жерлерде кароосуз өздөрүнө өздөрү кам көрүп жашашат экен. Келгиле балдар, анда биз бүгүн жапайы жаныбарлардын айрым бир түрлөрү менен таанышып алалы. Балдар, бул кайсы жапайы жаныбар? Силер билесиңерби? Азаматсыңар. Түлкү. Түлкү токойлордо, тоолордо, үңкүрлөрдө уя салып жашашат экен. Түлкүлөр абдан амалкөй, куу болушат. Ал эми бул болсо коён. Коёндор токойдо жашашат экен. Алар абдан коркок, бирок күлүк болушат. Коңулдарга, үңкүрлөргө уя салышат. Балдар, коён силерге окшоп сабизди абдан жакшы көрөт экен. Ал эми бул жолборус деп аталат. Жолборус да алыскы токойлордо, тоолордо жашайт. Ал абдан жырткыч келет. Өзүнүн кичинекей жандыктары менен тамактанат экен. Ал эми булар карышкырлар. Карышкырлар топ-топ болуп жүрүшөт. Буларды талаа санитарлары деп атап коюшат экен. Анткени балдар, булар талаада өлүп калган жандыктарды жеп, талааны тазалап турушат экен. Бул болсо аюу. Аюунун баласын мамалак дейбиз. Булар да токойдо жашап, кышында чейинге кирип кетишет экен. Балдар, аюунун сүйгөн тамагы силерге окшоп балды жакшы көрөт экен. Бул арстан. Арстанды жапайы жаныбарлардын падышасы деп да атап коюшат. Арстан абдан сүрдүү, каардуу, күчтүү жаныбар экен. Ал эми бул ак илбирс. Илбирс сейрек кездешүүчү жаныбарларга кирет. Алар кызыл китепке катталып, коргоого алынган. Бул болсо пил деп аталат. Пил Африка жаныбарларына кирет. Пил күчтүү, териси жылма, мойну кыска, буттары түркүк сымал жоон болот. Бул болсо зебра. Зебра дагы Африка жаныбарларына кирет. Ал жылкыга окшош. Балдар, келгиле эми математика сабагынан коёндорду санап көрөлү. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Азаматсыңар балдар. Келгиле эми балдар, бул жерде канча коён, канча түлкү бар экенин чогуу санап көрөбүз. 1, 2, 3, 4 коён бар экен, балдар. Ал эми түлкүдөн 1, 2, 3. Азаматсыңар. 3 түлкү бар экен. Балдар, ал эми аюунун сол жагында кайсы жаныбар, оң жагында кайсы жаныбар турат? Ойлонуп көргүлөчү. Туура айтасыңар.
Оң жагында коён, сол жагында түлкү турат. Балдар, силер чарчап кеттиңерби? Келгиле анда бул жапайы жаныбарлардын кыймыл-аракетин жана үндөрүн туурап эс алабыз. Балдар, келгиле эми конструкциялоо сабагынан биз арыстанды жасап көрөбүз. Мына балдар, биз бүгүн жапайы жаныбарлардын айрым бир түрлөрү менен таанышып алдык. Жана дагы математика сабагынан санаганды, оң жагында, сол жагында деген түшүнүктөрдү үйрөндүк. Балдар, бүгүнкү сабак силерге жакты деп ойлойм. Ал эми силерге тапшырма. Бул сүрөттө кайсы жапайы жаныбар экенин атын таап кетиргиле. Жана дагы балдар, видеодон көргөн арыстанды мага жасап кетиргенди унутпагыла.